Дажжал жөнүндө айтып бересизби? Дажжал жакында чыгып кала турган болуп калды өзү. Айтып бербей эле күтө турбайлыбы? Дажжалдын пешенесинде «кафыр» деген жазуусу бар. Любой мусулман, арабча билбеген да окуй алат. Ушундай болуп калат да. Жүрөгүндө ыйман болсо эле болду, «кафыр» дегенди окуй алат. Бир көзү сокур, экинчи көзү жүзүмдөй болуп чыгып турат моундай. Жүзүм бар го, жүзүмдүн неме формасын көрдүңүз да, ошондой болуп чыгып турат көзү. Масих Дажжал деп коет. Масих дегени бир мааниси ошол бир көзү көр деген, сокур. Бул Дажжал көп деле күн болбойт бул дүйнөдө, бирок кыска мөөнөттүн ичинде дүйнөнү дүңгүрөтүп салат да. Кудай сактасын, өтө жаман чоң фитна. Биринчи күнү бир жылга барабар, 40 эле күн болот. Экинчи күнү бир айга барабар, үчүнчү күнү бир жумага барабар. Калган 37 күн биздин күнгө окшош эле 24 сааттан кетет, түшүнүктүүбү? Ошон үчүн Дажжалдын дайыма ар бир намаздан кийин Дажжалдын пана тилеш керек. Аллахума инни ауду бика мин адаби жаханнам ва ауду бика мин адабил кабр ва ауду бика мин фитнати масихи даджал ва ауду бика мин фитнати махья вал мамат. Пайгамбарыбыздын хадистеринде келет. Е Алла, мени дозоктун отунан сакта, кабырдын азабынан сакта, Дажжалдын фитнасынан сакта, жашоо өлүмдүн фитнасынан сакта деген дуа, макулбу? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жубайы Айша разиаллаху анха энебизге бир жөөт келип, Айша энебиз кичине бир жакшылык кылса керек да, анан ошо жакшылыгынын акысын «Алла Таала сизди кабырдын азабынан сактасын» деп айткан да. Ага чейин Айша энебиз аны кабырда азап барбы, жокпу билбейт эле. Пайгамбарыбыз келгенде ошол окуяны айтып берди. Пайгамбарыбыз айтты: «Ооба, — деди, — Айша, эгерде кабырдын азабындагы угузганды кааласам, көнбөй коесуңарбы деп корком», — дейт. Инсан менен жинден башка баардык айбандар угат кабырдын азабын. «Көнбөй коесуңарбы деп корком». Кабырда азап бар. Ошодон кийин бир да намазды калтырбай кабырдын азабынан пана. Баарыбызга, туугандар, бул сабакчы. Ар бирибиз дуба кылайлы: «Я Алла, мени кабырдын азабынан сакта». Мени кыргызча эле дуба кылыңыз: «Я Алла, кабырдын азабынан сакта, дозоктун отунан сакта, Дажжалдын фитнасынан сакта, өлүм жашоонун фитнасынан сакта». Кайсы шоколад арам? Мен билбейм эми кайсы шоколад арам. Эмени карап көрүш керек да, курамы кандай. Күнөөлөрдөн качыш үчүн шылтоолорду айтып качса болобу же калп айткан болуп күнөөкөр болуп каламынбы? Эгерде аргасыз болуп кала турган болсо, ошо күнөөгө батып баратасыз. Жалган айтып болсун, күнөөдөн качканга болот.